Ворот. Авангард стиль компаниясы салып жаткан имараттын экинчи кабатын монолити кулаган учурда шаардык травматологияга 12 адам кайрылган. Алардын экөө оор абалда түшүп реанимацияга жаткырылган. А калган 12си бизге түшкөн. Алардын жаракаттарын бар жеңил экен. Алар өздөрү басып келип, өзү басып эле кетишти. Жанында эттери кичине жанчылып, ооруп калган, чоюлуп калган. Ошолорду биз текшерип, эч кандай сындыктары жок деп далилдеп, анан үйлөрүнө жөнөттүк. Учурда экологиялык техникалык инспекция курулушту толугу менен токтотту. Экотех инспекция, эгерде компания курулушту жандантууну кааласа, анда имарат толугу менен сүрдүрүлүп, баштан гана салууга уруксат берилет дейт. Бул күндө токтоп турат, расследование бүткөндөн кийин бул объектти толугу менен түбүнөн баштап бардыгын кайрадан алып, кайрадан жагына салынчат. Экотех инспекция авангард стиль курулуш эрежелерин сактабаган үчүн 100 000 сомдон 200 000 сомго чейин айыппул төлөшү мүмкүн экенин кошумчалоодо. Мындан башка жабыркаган курулушчуларга компенсация дагы төлөп бериши керек. Бирок компаниянын өкүлдөрү азырынча ооруканадагы курулушчуларынан кабар ала элек. Муну бизге ооруканада ак ирээги сынып жаткан Кайрат аттуу курулушчу маалымдады. Өз кезегинде курулуш компаниясынан окуя боюнча расмий комментарий алуу мүмкүн эмес болду. Авангард стилдин башкы кеңсесине барганда ал жакта тийиштүү кызматкерлер жок деген гана маалымат алдык. Я бы вас пустила, если там хоть кто-нибудь, никого из нет. Учурда курулуш урап кеткенине карабай, кароолчулар кишини жакын жолотпой турушат. Бул иш боюнча кылмыш иши козголгон жок. Ал эми компаниянын Генебес мамилесине авангард стилдин жогорку бийликтеги жетекчилиги менен байланыштырышууда. Курулуш жаатындагы эксперттер көп жылдан бери эле өлкөдөгү көп кабаттуу үйлөрдүн курулушун сапатынын начардыгы боюнча коңгуроо кагып келатышат. Бирок бул сөздөр эл үчүн деле көнүмүшкө айлангандай. Ага үйлөрдүн кымбат баасына карабай катар-катары сатылып жатканы далил.